Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизден моундай жол белгилерин сурап турайын, ага. Мынау кандай жол белгиси? Кандай знак бул? Эмне деген знак? Сиз баштап эле койсоңуз, мен жардам берем. Мен айдоочулардын көбүнө жардам берем, ага. Ошондуктан келиңиз, сиз баштай берсеңиз, мен жардам берип кетем улантып. Айта бериңиз, айта бериңиз. Ойлогонуңузду айта бериңиз. Жок, знак ларды азыр эстейм жок, азыр больница га кетип атып. Болду да, мынасынан сурайлы анда, ага. Ийишти. Болду, сизге тааныш жол белгилерден сурайын, ага. Азыр япан, азыр шашып жүрүп больница. Болду, ага, мынага эле жооп бериңиз. Ушуга жооп берсеңиз, ушул жерден токтотолу, ага. Немесиге? Эмне деген знак? Ошону эле айтыңыз. Кандай знак бул? Эмнени түшүндүрөт? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Өзү 30 жылдык азыр. 30бу же 50бү? 30 жылдан бери. 30 жылдан бери айдоочусуз, э? Эң сонун. Келиңиз, ага. Мыного эле жооп берип коюңуз. Бир эле жол белгини айтып коюңуз, анан ушул жерден токтотолу. Иштеп билбейм азыр, иштеп билбейм азыр, иштеп билбейм азыр. Касалмын, кийин неме кылабыз, башка неме кыла бериңер. Ага, саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Макулсузбу? Келиңиз. Бул стоп нельзя деген неме, знак да. Жүргөнгө Жок, мүмкүн жүргөнгө эмес деген, мүмкүн э? эмес. Эли буга кайтабыз, бул? Бул сплошной дон двойной бар деген. Мүмкүн эмес деген бул. Сплошной дон двойной бар Двойной. деген. Знак бар деген да. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 4 жыл. 4 жыл, э? 4 жылдан бери негизи окуп алдыңыз беле? А, окуп алгам. Азаматсыз. Буларга кайтып келебиз азыр. Келиңиз. Неме, бир жол деген. Бир жол деген кандай болот ошондо? Бир жол да, мына текшерет, мына ортосу бар, жүргөн ошонун баары бир жол деген. Мынау кандай белги? Запрещен, бир жол запрещен. Бир жол запрещен. Ага, саламатсызбы? Хош. Так, мен жардам берип коеюн. А, сен знак көрсөткөн болосуң да, көрсөтүп берип керек да. Көрүп, деме, телевидениеде көрүп жүрөсүң, айтып. Келиңиз, салып алыңыз анан кийин. Давай, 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 көрсөтө. Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Ага, мындай кылалы, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз. Главная дорога. О, Это конец главной дорога, 60тан ашпаш сиз керек. муну билет экенсиз, дайым көрөт окшойсуз биздин программа. Келиңиз. Мынау односторонний конец, мына. Бир тараптуу жол бүттү деген, э? Э? Саламатсызбы? Жакшысызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Эже, мүмкүн болсо, сизди бир мүнөткө түшсөңүз болобу? Эже, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Макулсузбу, эже? Келиңиз. Мынау кандай жол белгиси? Канча жылдык стажыңыз бар негизи айдоочулук боюнча? Эч канча жок. Канча? Бир 6 жыл. ай, бир жыл. Бир жыл, азаматсыз, эжеке. Окуп алдыңыз беле негизи? Азаматсыз. Мынау кандай жол белги, эже? Билбейсизби? Мейли, буга кайтабыз. Булчу? Мен сизге азыр эң сизге таанышын көргөзөйүнчү анда, эжеке. Мынау кандай жол белги? Шашылып атам да. Дама. Я. Дама. Аял киши за рулем деген, э? Азаматсыз, эжеке. Эми мына жактан баштайын. Эми эстедиңизби? Жок, эстебейм. Эстей албадыңыз, э? Мейли, буга кайтып келебиз. Бул? Наша 60та жүрөт. 60тан ашпаш керек деген белги, азаматсыз. Бул? Бул скорый? Скорый? Жок. Айта бериңиз, эжеке. Бул ушул мэрден авгум кылыш мүмкүн эмес деген. Ашып өткөнгө мүмкүн эмес деген, азаматсыз. Мунусу? Эмне дагы ошондой. Жеңил машиналар, э, бул, азаматсыз. Келиңиз, бул кандай жол белги? Центральный трассада төр жагдан өткөн. Я. Ал центральный трассада төр жагда круг мындай жолдор бар. Мына немедегидей. Ошондо бул эмне деген жол белги? Төр жагдан жол бар. Төрт тарапка жол бар деген белги, э? Мейли, буга азыр кайтабыз. Булчу? Жаңы төрт бүттү деген. Я. Төрт тарап. Бир Төрт тарап бүттү деген, а? Төрт тарап деп эме, ага, сиз круговойдогуну айтып атат окшойсуз, э? Канча жылдык стажыңыз бар, ага, айдоочулук боюнча? 10 жыл болсо керек. 10 жыл болсо керек, э? Окуп алдыңыз беле негизи айдоочулук күбөлүктү? Окугам. Ага, бул главный дорога деген, Главный негизги дорога, жол деген. негизги Бул жол. сиз айтып аткан бүттү деген белги. Азаматсыз, ага. 60. Эмне кылат 60та? Алты ограничение. 60тан ашпаш керек, э? Биздин программаны көрүп атасызбы? Ооба, көрүп атам. Ошту Ынтымак каналдан көрүп атам. Ооба, кандай оюңуз, кандай ушул программа боюнча? Жакшы эми. Айдоочулардан сураган жакшы элеби? Конечно да. Келиңиз. Эми эскертип турасың адам. Ооба. Бул неме? Бул жак запрещен, жол запрещен. Каяка киргенге? Түз кеткенгеби же? Түз кеткенге, ушул жолго киргенге запрещен. Мына жаккабы? О, болсо знак, если. Мейли, булчу? То есть, бул жакта жол бар, бул запрещен экен. Ага, мен сизди эсиңизден чыгып калыптыр, айтып коеюн. Ооба. Бул деген главный дорога, негизги жол. Мына сиз бараткан негизги жол деген белги. Болду. А, бул болсо негизги жол Запрещенный бүттү эмес. деген. Оо. Ооба. А бул 60. Оо. Муну билесиз. Бул? Неме, чоң машиналар обгон запрещен. А, О, бул таразда турат. машина, Оо, ага, бул о, обгон Тараз. запрещен бул. Эң сонун. Кайсы таразада турат? Бияктабы? О, карады. Бул неме, населенный жерлерде сигнал эткен. Сигнал басканга мүмкүн эмес, э? Стоянка запрещен бул. Ооба, токтогонго мүмкүн эмес. Бул? Так. Ушуга жооп берсеңиз, токтотобуз, ага, ушул жерде. Так. Айтып бир эле баштап коюңуз, мен жардам берем негизи Вообще айдоочуларга. көргөн эмесмин мындай знакты, бирок Кадам жайда, Кызыл Кыяда бар да барбы? бул? Бар жакта Бар, барбы? бар. Круговой эмес, Жок, точно круговой круговой эмес. эмес булчу. Кызыл менен белгиленгендер эмне экен, ага? Запрещен да? Ошондо эмне? Круг запрещен болсо, кандай болот экен, мен түшүнбөй калдым мен аны. Бул жерде эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес, тыюу салынат деген. А, болду, түшүндүм. Эстеп калдыңызбы, ага? Эстеп калдым. Кандай экен? Бул жерде жүргөнгө мүмкүн эмес вообще чи. Тыюу салынат, выезд запрещен. Въезд, баягы неме, пешеходный баягы немелерге, парктарга коюш мүмкүн экен, значит. Паркка эмес, бул жакта ушундай жол белгини көргөн болсоңуз, бул паркка коюлбайт. Эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес, тыюу салынат деген белги. Бул? Бул 50 жүргөнү. 50дөн ашпагыла Ашпагыла. деген, э, азамат. Бул? Бул пешеход бар деген. Балдар бар деген, алдыда. Бул поворот бар деген. Бурулуш бар деген. Бул камера бар деген. Камера бар деген, э, азаматсыз. Эми, ага, мен сизге мындан айтып коеюн, эстедиңизби же эстебедиңизби? Что, то есть мүмкүн эмес деген да знак. Бул деген айдын так күндөрүндө коюла турган белги. Болду. А бул болсо жуп күндөрүндө коюла коюла турган. турган. Эгерде мындай жол белгини көргөн болсоңуз, ал жака токтогонго мүмкүн Мүмкүн эмес. эмес. Ага, мүмкүн болсо кайра башынан эстеп коюңуз, макулбу? Өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Рахмат, ак жол. Мынау кандай жол белгиси? Билбейт экенмин. Мынау кандай жол белги? Бул сиздин жолуңуз коюлат эми. Кимдин жол? Сиз главный болгон жолуң коюлат. Негизги жол, э? Бул? Бул сиздики эмес. Сиз Негизги ондай- жол бүттү деген белги, э? Жол. Азаматсыз. 60та жүрүш керек. 60та жүрүш керек. Бул? Билбейм мен. Мунусучу? Буну билбейм. Окугансызбы негизи? Окугам. Эми о качан эми кандай болсо болот. Жолдо көрсөм, правилага обязательно карап жүрөм да өзүм жүргөндө. Негизи жол белгилерге карап жүрөсүзбү? Обязательно знакка карап жүрөм. Бул? Сигнал бериш мүмкүн болсо керек да. Бул? Бул стоянка запрещена, токтош мүмкүн эмес. Бул? Буну билбейм. Билбейсиз. Круговой, может, круговой келет деген эмес болсо керек. Эмне деген? Круговой. Машина мындай кеткенде, бул что-то эстей албадым муну. Бир жол болгондо эки жол да. Мейли, ага, буга кайтып келебиз азыр. 50, 50, максимальный скорость 50 деген. 50дөн ашпаш керек. 50дөн ашпаш керек. Пешеход. Бул дополнительный жол бар деген бул жагынан. Мына балдар бар деген. Ооба, пешеход, алдыда э? Пешеход бар. Пешеход бар деген. Азаматсыз. Ага, моуну эстедиңизби, эстей албадыңызбы? Жок, вообще мындай көргөнүм жок. Биздин мына кыштактарда жок да, шаарларда болуш керек, по-моему чу. Ооба, сиз шаарга көп эле барасызбы негизи? Жок, бул жагы Кызыл-Кыядан. Кызыл-Кыядан эле эч жака чыкпайсызбы? Жок, Кадамжай, Кызыл-Кыя ортосунда. Кадамжай, Кызыл-Кыя. Ооба. Эң сонун. Ага, бул айдын так күндөрүндө коюла турган жол белги. Жок, силер көрсөттүңөр, көргөм. Өткөндө дагы машина тормоз этишип аткан, ошондо эстеп калганмын. Бул жүп күндөрү, баягы Мына мероприятиялар жүп болгондо, күндөрүндө. Ооба, баягы мына шаарларда билет экенсиз, экзамен, мына билет экенсиз. алги Азаматсыз. шаар күндөрүндө. Билет экенсиз. Бул Буну билбейм. Көрүнүп эле турат го сизге. А бул сигнал. Сигнал эмне экен? Запрещен. Басканга мүмкүн эмес деген. Бул Азаматсыз. запрет. Эмне кылыш керек бул жакта? Мүмкүн эмес да токтош. Токтогонго мүмкүн эмес, азаматсыз. Бул? Билбейм, жок. Эстеп көрүңүзчү. Билбейм. Билбейсиз, э? Бул жерде эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес, тыюу салынат деген белги экен. Эмне экен, эжеке? Ошондой экен. Кандай экен? Техникалык эмелерге мүмкүн эмес. Кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деген, азаматсыз, эжеке. Бул Мен сиздин эсиңизден чыгаргандарды бир аз айтып коеюн. Муну эстедиңизби, эстей албадыңызбы? Жок, эстеген. Эстей албадыңыз, э? Бул деген главный дорога, негизги жол деген Негизи. белги. А бул болсо негизги жолдун бүтүшү экен, эжеке. Эстеп калдыңызбы? Запрет. Эмне экен, эжеке, бул? Главный дорога экен. Ай, азаматсыз. Баракелде, эжеке, ак жол сизге. Бар. Ар дайым өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курунан. Ага, эстедиңизби? Кайсыл жерден көрдүңүз эле? Неме эсте. Эстей бериңиз, ага, эстей бериңиз, мүмкүнчүлүк берейин. Эстедиңизби? Бул деген, ага, уступи дорога, жол бер деген. Жол бер Ага, деген болду. Мүмкүн болсо кайра башынан эстеп, бир сыйра жол эрежелерин эске салып алыңыз, анан өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Майли. Ак жол. Ушул жерден айта коюш кетиш керек, эгерде токтоткон жол эрежесин бузган айдоочунун айдоочулук күбөлүгү жок болгон болсо, биз алардан жол белгилерин сурабайбыз. Мыйзам чегинде жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери чара көрүшөт.